4 марта Кыргызстанды мамлекеттик желек күнү белгиледи. Мына ушул күндү утурлай Кыргыз Республикасынын жаштар, миграция жана иш көрүнүштүрүү министрлиги тарабынан иш-чара уюштурулуп, жергизде 3-чү жолу өткөрүлүүдө. Бишкек шаарынын Алай тоо аянтында болуп өткөн майрам жогорку окуу жайларынын студенттеринин жөө жүрүшү менен башталды. Салтанаттуу иш-чаранын негизги максаты жаш мундарды патриоттуулукка тарбиялап, эл жерин сүйүп, өлкөнүн мамлекеттик символикасына урматтоо менен мамиле жасоо болуп эсептелинет. Салтанатка вице-премьер-министр Камила Талиева, Бишкек шаарынын мэри Иса Өмүркулов, Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министри Алиасбек Алымкулов, студенттер жана шаар тургундары катышты. Майрамдын ачылуу аземин аталган министрликтин министри Алиасбек Алымкулов ачып берди. Ар дайым бир желектин алдында ынтымакка, биримдүүлүккө, келечекке элешти жеристи сүйгөн күчтүү эл, күчтүү мамлекет, күчтүү жаштар болууга дайыма чакырабыз. Майрамыңыздар менен, урматтуу мекендештер! Аталган министрлик бир ок менен эки коёнду атып жаткандай, анткени 5 март күнү кыргыз элинин улуттук баш кийими болгон калпак күн эмеспи? Ал майрамда бүгүн белгиленип жаткандыгын Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министри билдирди. Кыргыз болуп жаралган, кошо жаралып кийинип жаткан ак калпак күнүн да кошо белгилеп атабыз. Ала тоонун чокусунда болгон бийик калпакты кийип, элибиз дайыма бийик, өнүк өсө берсин деген үмүт менен кызыл желектин алдында желбиреп, биримдиктүү, ынтымактуу мамлекет үчүн байрамыңыздар менен. Өтүп жаткан иш-чара кыргыз элине сыймыгы болгон улуттук гвардиянын жоокерлеринин саптык ыкмаларын көрсөтүүлөрү менен коштолду. Ушундан улам көрүүчү мырзалардын ар биринин жүрөгүндө патриоттук сезимдер ойгонуп, мындай иш-чаралардын өтүп жаткандыгын кош колдоп колдорун билдиришти. Бул биз үчүн, жаштар үчүн тем более аябай жакшы ой болуп атат. Патриотчулуктун баарын көтөрүп атат. Жаштардын баары колдоп, бул жерде баарыбыз турабыз, аябай суктанып атабыз. Биз даярбыз ушундай ак калпак кийип, ушул илгертетин ата бабабыздын салтын чүрбөгөнгө мындан дальше улантканга даярбыз. Канчалаган жогорку окуу жайларынын студенттерин жана шаар тургундарынын башын бириктирген иш-чаранын концерттик бөлүгүн ак таңдай төкмө акын алы туткучу коюшулган ырсаптары менен ачып берди. Жагым деле кылкылдай, сол жагым деле кылкылдай. Жалаңгалаң ак калпак жагымдуу көзгө жылтылдай. Ушундай жерден ырдаган бактылуу мендей ырчындайт. Көтөрүлүү асманга кыргыздын кызыл байрагы. Байрагың ардып баяндап алыдай акын сайрады. Ушундай майрам шаңдарга бөлөнсүн кыргыздын аймагы. Ар бириңдин көпчүлүк жан дүйнөң болсун жайдары. Куттуу болсун бүгүнкү кызыл желектин майрамы. Андан соң атамекендин улуулугун, сулуулугун даңазалаган ырлар жаңырып, аянт шанга бөлөндү. Айта кетсек, мындай салтанаттуу иш-чара кыргыз жергесинин бардык аймактарында өткөрүлгөнү маалым болду.